Эми кезек биздин каналда күтүп жаткан көрүүчүлөрүбүз, Портерди күтүп жаткан көрүүчүлөрүбүзгө мынакей эми келип калдым. Портер, бул базар аябай көп, моундай адам баскыс болуп, даже мынандай тизилип калыптыр портерлер. Азыр ушул видеодон эми сиздерге арзан, кымбатыраак, свежий келген, жүргөн Кыргызстанда Портер 1, Портер 2. Портер 2ни көбүнчөсү бижон акырында болот, башында Портер 1лер. Бирок сөзсүз тартабыз баардыгына тең. Көрүңүздөр, класс басыңыздар жана комментарий калтырып койгула. Алгач могу Портер 1ден баштайлы. Нарашка бар, бортунда жыйылып турат. 2001, объемы 2,5, телефон номерлери. Ички салону. Пробег канча? 305 500бү? Километр. Айтылыш баасы 330 миң сом деп атат. Портер 2. Нарашка барбы же жокпу? Жок экен нарашка. 2005, Кыргызстанда жүргөн, свежий эмес. Телефон номерлери 553 64 18 07. Сиз айтып атасыз го Кыргызстанда жүргөн деп. А свежий келди бул машина. Свежий келиптир. Свежий келиптир. Мен түшүнбөй калыпмын ээсинин айткан. 10 күн болду дейт келгенине. Мына болуп 9 күн болду, же 8 күн болду. Интеркулер. Эч жасап алыпсыз, Кореяда кандай болсо ошондой акыбалдагы, а? Машина. Иштелбеген. Мына сиденьялары. Пробеги одометринде 142 332 километр деп көрсөтүлүп турат. Айтылыш баасы 500 миң деп атасыз, а? Портер 1, нарашка бар. Жылы 1999, вариант жок экен. Телефон номерлери ээсинин. Айтылыш баасы 380 миң сом деп атат. Портер 1, нарашка бар. 2002, объем 2,5, телефон номерлери ээсинин. Айтылыш баасы 350 миң сом деп атат. Дубль кабинанда суранып калат элеңер. Портер 1, нарашкасы бар экен. Анын менен кошумча дагы кабинанын үстүндө багажниги бар. 2 жыл болуптур келгенине. 2004, объемы 2,6, телефон номерлери ээсинин. Айтылыш баасы канча дедиңиз эле? 440. 440 миң сом. Машина таза көрүнөт. Мынакей. Могу борттун ичи. Ооба, ичи кенен. Портер 1, нарашка жыйылып турат борттун ичинде. 2001, объем 2,5, телефон номерлери ээсинин. Жана баасын жазып койгон, 320 миң сом. Видеонун ортолугунда, аягындагы кичине өзүм мындай пикирим билдирип кетем. Машина кымбатпы, арзандаппы, мурдагы апталарга салыштырмалуу. Могу Портер 1, ээси жок экен, бирок кагазында мындай кичине кызыктуураак маалымат бар экен. Ошого тартып берип коеюн деп чечтим. Обмен бар дейт, алмашуу жолу. Фит автоунаасына, жылы 2000-жыл, объем 2,6, телефон номерлери 777 25 52 57. Ээси жок экен, баасын так айтып бере албайм. Портер 1, нарашка бар. 2001, объем 2,6, телефон номерлери ээсинин. Айтылыш баасы 330 миң сом. Портер 1, нарашка бар. 2001, телефон номерлери ээсинин. Айтылыш баасы 360 беле? 370 миң сом. Портер 1, жылы 1999, нарашка бар. Ээсинин телефон номери, айтылыш баасы 300 миң сом. Мына свежий келген портер, нарашка бар, коюлуп тур. Жылы 2003, ээсинин телефон номерлери 552 77 77 01. Могу борттун ичи, ички салонун бир көрсөтүп коеюн. Пробег 191 752 километр. Айтылыш баасы 480 миң сом. Портер 2, 126 CRDI. Нарашка коюлуп тур. Келгенине 4 ай болуп тур. 2010 жылы. Номерлери жакшы көрүнбөй калышы мүмкүн камерада. 771 05 би? 05 16 56. 1555. Ha, 15 55 экен. 15 55 акыры. Борттун ичи, ички салонда көрсөтүп коеюн. Сиденьялар могу жеринде бүтүн, жыртык жарылган жерлери жок айдоочу жеринде. Бул ошо чындыгында машинанын кыйналбагандын бир белгиси. Пробеги одометринде 76 742 километр деп көрсөтүлүп турат. Оригинал элеби же кандай? Машинанда почти жүрбөптүр деле да, а? Вагонда түшкөн. Вагондон түшкөндө ушундай акыбалда эле алыптыр машинаны. Баасы канча дедің? 530 миң. 530 миң сом. Кеми болот, а? Кеми бар дейт. Портер 2, 126 CRDI, свежий перегон, нарашка жок. Жылы 2008, объему 2,6, телефон номерлери 552 75 72 87. Мынакей могу жери жыртылган экен, анан кайтара кошумча кылып тиккен. Пробеги 176 514 километр. Сиденьялардын калган жерлери бүтүн, жакшы, тегиз эле чыккан. Машина KG каналы. Айтылыш баасы 500 миң сом. Айтылыш дегенде сөз кеми болот деген сөзү бар. Видеонун башында айта кеткен эле, мен өз пикиримди айта кетем, ушул баалар тууралуу портерлердин. Портерлер бул базарда аябай көп, бул базар. Жана негедир портер бирлердин баасы кыйла эле көтөрүлүп кеткен. Мурдагы аптага салыштырмалуу. Эгер сизге кызык болсо, мурдагы апта видеолорубузду көрүп, салыштырып көрсөңүздөр дагы болот. Портер бирлер. А тескерисинче портер экилер, менин оюм боюнча кичине арзандап калыптыр салыштырмалуу. Портер экилер. Ошо сөзүмдү тастыктап, могу портер эки турат алдымда дагы. Интеркулер 2007, нарашка жок экен. Телефон номерлери жана баасы 460 миң сом. Эми Kia Bongo'лор да бар экен могу жерде, ушуларды да тартып коеюн деп чечтим. Могу машина келген 2 жыл болуптур, бирок келген менен эле турган, иштетилген эмес деп атат ээси. Тенти менен кошо, азыр бул жерде тенти көрүнбөйт. Жылы 2009, объем 2.9, телефон номерлери 990 06 06 34. Так. Бунун баасы 600 миң сом деп турат. Пробеги 125 миң 950 километр. Жана ушул эле жанында Kia Bongo 3. Бул свежий келген. Нарашка жок. Жылы 2010, объем 2.9, баасы 9,5 миң доллар жана телефон номерлери.